Көрүнүктүү илимпоз, география илимдеринин кандидаты, картографиялык ачылыштардын тарыхы боюнча ири адис, маркум Садыбакас Өмүрзаковдун 100 жылдыгына карата мемориалдык такта ачылды. Ал Бишкектеги өзү иштеп кеткен Муса Адышев атындагы геология институтунун имаратына коюлду. Иш чарага коомдук ишмерлер, илимпоз окумуштуулар жана жакындары катышып, инсандын басып өткөн өмүр жолу эскерилди. Садыбакас Өмүрзаков Кыргызстанда тарыхый география, топонимика, тоолуу аймактардын физикалык географиялык шарттарын картага түшүрүү ыкмаларын түзүү багытындагы илимий изилдөөлөрдүн негиздөөчүсү. Ал өлкөнүн табиятын коргоого эмгек сиңирген кызматкер, Табият жана коом изилдөө эл аралык илимдер академиясынын мүчөсү, Географиялык коомдун президенти болгон. Окумуштуу, 450дөн ашык илимий эмгектин, анын ичинде 22 китептин автору жана 30га жакын илимий китепке редактор болгон. Өзү жакшы үлгү көрсөткөн да, потому что, мисалы үчүн, мындай тууганчылык, жердешчилик дегенди жаман көргөн да. Жумушка бирөөнү алсаң, ал киши билими бар болсо, ал жакшы мындай кызматкер болсо, ошондо алыш керек. Сен туугандардын же жердештердин сунушун карабаш керек. Биз ошону жакшы түшүнүп калдык да. Ошол эң мындай жакшы, эң маанилүү үлгү бизге болот.